Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala maqtoolor. Пайғамбарыбыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламға салам салаваттар болған болсын. Қайсыл үй бүлөдө жарық дүйнөгө Аллахтың каалоосу менен кыз келе турган болсо, кайсы бир ата эне кыздуу боло турган болсо, күйөөсү эркек адам аялын жерип, жекирип, жаман мамиле кылып, корс кополдукка жол бербестен Аллахтын берген, тартуулаган, сыйлап берген эң чоң белегине шүгүр кылып, кызынын тарбиясына, жаркын келечеги үчүн жан үрөп, колдон келишинче анын ыйманына, тарбиясына, таалимине жакшы көңүл буруш керек болот. Имам Байхақи рахимахуллах Шуабул Иман аттуу хадис жыйнагынын 6 томунун 2910 санында келген хадисинде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын берекелүү, куттуу төмөнкү хадисин алып келет. لا تكرهوا البنات فإنهن المؤنسات الغاليات. Башка бир аятта болсо فإنهن المؤنسات المجملات. Кыздарыңарды мажбурлабагыла, күнөө ишке, жаман ишке. Көңүлүн калтырбагыла, көңүлүн жайкарып, көңүлүн алып тургула. Кордобогула. Эркек баланы жогору көрүп, алардын көңүлүн чүнчүтүп, оор акыбалда калтырбагыла. فإنهن анткени кыздар المؤنسات ата-энесинин жашоосундагы эң ата-энесинин жашоосун шаңга бөлөгөн, көңүлдөрүн көтөргөн, жашоосундагы эң баалуу белек болот. Эч тута турган, караам боло турган жашоосундагы жалгыз көрк болот деп атат. Ал-Галият алардын кадыр баркы бийик. Анткени ата-эненин үйүнөн эртерээк учуп кетет алар деп атат. Төрдөгү убактылуу конок. Ал-Мужмилат жашоонун шаңы, көрккө бөлөй турган кооздугу деп атат. Кимдин үйүндө кыз боло турган болсо, жараткан Аллах Таала шүгүр келтиришибиз керек. Албетте, үй бүлөдө эркек баланын да кыздын да орду бар. Болгону эркек баланы кыздан жогору көрүп, көңүлүн чөктүрүп, келинчегин жемелеп, жаман акыбалда калтырбаш керек. Бул дагы болсо Аллах Тааланын тартуулаган эң чоң белеги. Кимде ким кыздардын тарбиясына көңүл буруп, жакшынакай ыйманда тарбиялап, бапестеп, өзүнүн ордуна узата турган болсо, Аллахтын каалоосу менен ал кыздар акыретте шапаатчы болмокчу. Ар бир кызы бар үй бул чындыгында бактылуу үй.